Справка. Келдибектин айтканы. Кыштын кычыраган маалы. Эстекемдин эл шайырлары бригадасын концерт коесуңар деп Кене Санаракайга айдап жиберди. Ит байласа токтобогон аксай арпа сыяктуу мындай катаал кыш тоолорго чыкканда ууртап татып албасак, тоңуп өлчүдөй болор элек. Асекем, Толтой, мен болуп концерттин алдында бир бөтөлкөнү бөлө тартып алып чыктык. Жакшы эле жанына жолобой алыстан сүйлөшүп аттык эле, кантип байкап калганын билбейм, Эстекем чукул чогулуш жасап тилдеп кирди: «Кечээ кечинде үчөөң тең уялбай концертке кызуу чыктыңар. Өкмөт менен партия атайлап чабандардын көңүлүн ачып келгиле деп жиберсе, бияка келип алып өзүңөрдүн көңүлүңөрдү ачып жыргап жүрөсүңөр. Кана, айтчы, Толтой, сен эмнеге ичтиң?» — деди. «Сууктан колдорум кантууга келбей, кыяктын кылын баса албай койгондо кичине жутуп койдум эле. Биртке ичип алганда манжаларым жакшы иштеп кетет экен, экинчи ичпейм», — деди. «А Келдибек, сенчи?» «Суук тийгизип алган окшойм, этим ысып ооруп атам. Грипп болсо чыгып кетеби деп биртке жутуп койдум эле. Доктур берген справкам бар, мынекей», — деп, өлгөн малдын өлгөндүгү чын деп, мал доктур басып берчү мөөрү бар кагазымды сунду. Төрт класс билими бар Эстекем окубай эле печатын карады да ишенди. «Кана, Асанкул, сен айтчы, бул кудай албагырларга теңелип сени кайсыл кара теке сүзүп жүрөт?» — дегенде эле кудай урду, Асекем мага жулунду: «О, акмак десе, ушинтериңди билгем. Аракты үчөөбүз тең ичкенден кийин справканы деле тең албайсыңбы?» — деп атпайбы. Катыным экен деп өөп атпайбы. Асанкул байкенин айылында концерт коюп жүрүп, атасынын ден соолугун сурай кетели деп үйүнө кайрылып калдык, деп Келдибек кеп салып калды. Кирсек, керебетте жатыптыр. Кезек менен эңкейип учурашсак, сүйлөбөйт, өөп жылмайып коет. Эстекем айтты: «Асаш, атам киши тааныбай калды дебедиң беле? Таанып эле баарыбызды өөп чыкты го», — десе, «Баарыңар деле катыным экен деп өөп атпайбы, ошону билген жоксуңарбы?» — деди. Гүлжан Сейиткулова эже Асанкулга кайрылып: «Асаш, атам аябай чоң киши дебедиң беле, кичинекей эле турбайбы?» — деди эле, «Сен белинен өйдө жагын эле көрүп атпайсыңбы, белинен ылдый жагын көрсөң, чоң эле киши», — деп атпайбы. Токтосундун тили. Келдибек айтат: «Ооба, аксакал деген интермедиябыз бар эле, ошонун бир жеринде мен кирпичкана дейм. Кирпичти жеп коюшту, аксакал, дейт Асакем. Цементчи дейм. Цементти да жеп коюшту, аксакал, дейт. Кантип жеп коюшту дейм. Кирпичке цементти шыбап туруп жеп коюшту, аксакал, дейт. Ушул жерине келгенде эле Асакемдин тили балдырап жаңыла баштады. «Ай, эмне болуп атасыз?» — деп шыбырасам, «Билбейм, Келдиш. Түндө мейманканада Токтосун экөөбүз чогуу жаттык эле. Мен уктагандан кийин өзүнүн тилин мага алмаштырып койгон окшойт. Үчүнчү сөздөн кийин эле балдырап кетип атам», — деди. Ичимден күлүп, сыртымдан билгизбей атып интермедиянын аягына араң дегенде чыдадым. Ыраматтылык токомдун тили балдырап кетчү эмес беле. Китеп. Асанкулга Токтосун Тыныбековдун аялы телефон чалыптыр. «Асанкул, алло, Токтосундун 50 жылдыгына карата чыккан китеби үйдө калбай калыптыр. Сенде болсо берип турчу. Токомдун китеби үйдө жок. Эринбей эле карап койсоң эми, аябай керек болуп атты эле». «Эмнени карайм? Китептериңди карабайсыңбы, ботом? Өмүрү китебим жок болсо, эмнени карайм?» — деген экен Асанкул. Асанкулдун бөйрөгү. Бир айылда концерт коюп жүрүп, эртеси коноктогон кишиникинде бактын арасында кой союлуп жаткан учур эле. Асанкул тамеки чегип турган. Бир маалда эңкейе калып, кой союп жаткан жигиттин кан аралаш бөйрөктөрүн сыйыртып алды да, алаасына салган бойдон үйгө кирип кетти. Үйдө бурулчага киши боло баштаган ырчы аялдар, кыз келиндер олтурган. Бир маалда эле ызы чуу түшүп, үйдөн атып чыккандар аркы терки чуркап калды. Жетип келсек, бурулча Какишева төрдө эс учун билбей сулап жатат. Бирөө тез жардам чакырталы деп уйгу туйгу түшүп, бирөө бетине муздак суу чачып далбастап жүрөт. Көрсө, Асанкул кирип келип эле чөк түшө калып, бурулчага: «Канча жылдан бери какшап келатканымды билеби десем, билбедиң, букен, айланайын. Көрөбү десем, көрбөдүң, букен, кагылайын. Көз акымды деле берип койгонго жарабадың, букен. Ушундан көрө өлгөнүм артык», — деп, колдорун шымына салып жиберип, алаасынан канжылаган эки бөйрөгүн алып чыгып, алдына таштаптыр. Мындай болорун күтпөгөн бурулча эже, өзү дагы белимчи киши эле, «Ого, куй, Асанкул, өлдүң!» — деп бакырган бойдон кулап жыгылган экен. Бурулчанын бетине суу чачып атып, эптеп эс алдырып, «Бир өлүмдөн алып калганбыз», — деп айтып берди эле мага Ашикем. Кана мага берген. Эстебестин 60 жылдыгына катыша албай калган Асанкул куттуктап коеюн деп, кемпирин ээрчитип алып үйүнө барат. Эстеке куттуу жерди иштеп, калык Осмонкул Алымкул өңдүү залкарлардын арбагы колдоп. Бакыйган ырчы болдуңуз, бактыңыз тоодой экен. Албаганды алып, барбаганга барып, бапыра болуп турасыз. Сизди ылайым ушундай урмат сыйдан өксү кылбасын, деп тост сүйлөп, жакшы каалоо тилектерин айтат. Рахмат, Асеке. Филармонияга анделек кезинде Аликем алып келди эле. Озокем баштаган чалдардын сакал мурутунан тартып, жүн чыккан жеринин баарын алып берчү элем. Кудай арбактардын колдоосу менен ушул ырыс таалайга жетип олтурам. Ушуну Кудай кут кыла көр деп, күндө жакамды үч маал карманам десе, аның да туура, эстеш. Кудай да берчүсүнө берет турбайбы же куудул деп жаман көрөбү, билбейм. Менин деле күн сайын кармабаган жерим жок, кана бергени, деген экен. Так эсеби чыга элек. Кайсыл бир жылы артисттер Алтай, Тува, Хакасияга гастролдоп барышат. Ара-чолодо Алтайдын чоңу артисттерди жетектеп барган биздин ЦКнын өкүлүнөн: «Кыргызстандын аймагы канча чарчы метр?» — деп сураса, жооп бере албай жалдырап туруп калат. Ошондо Асанкул мойнун созуп: «Балким, уккан чыгарсыңар, Кыргызстандын 99 проценти жалаң тоолордон тургандыктан, ченегенге метр жетпей, километрлеп ченеп, анысы да жетпей, эмдигиче так эсеби чыкпай келатат. Ал эми элдин саны 3 миллион. Бирок элибиз ушунчалык кең пейил, берешен, меймандос болгондуктан, ар бир кыргыздын ичине көрүнгөн жактан көчүп келгендердин 1 миллиондою жөн эле кенен батат. Ошондо канча миллион болорун өзүңөр эсептей бергиле», — деген экен. Кайраң иш. Кудай сүйгөн өлкөдө. Жер жүзүндөгү бардык өлкөлөр сыяктуу бул өлкөнүн эли, чек арасы, чек арасын кайтарган аскерлери бар экенин, ал тургай Кудай ушунчалык марттык кылып, жердин бейишин бергендиктен, 1000 жыл мурдагы данекти кечинде ыргытып кетип, эртеси келсең, шагы ийилип, мөмө байлап калаарын, кылган күнөөсүнөн арыла албай, баспаган базары, барбаган мазары калбай азап тартып, сырты эле эмес, ичинен бери кирдеген адамдар суусунан бир кашык жутаары менен акактай таза жанга айланаарын, чөбүнүн күчүнөн малынын этин жеп, сүтүн ичкендер дарт деген эмне экенин укпай, билбей узак жашаарын, келин кыздары сулуу, ыймандуу, кемпир чалдары акылдуу, нарктуу болоорун, Улуу Жибек жолу аркылуу аркы терки каттаган соодагерлер төгөрөктүн төрт бурчуна аңыз кылып айтып тураар эле дешет. Аңгыча ааламдын айлампасында далай далай жаш элдер пайда болуп, жер суусун басып алсак деп дектеп, чек арасын аттап кирери менен кыр кырларынан кыян жүрүп, кокту колотторунан сел каптап, тоолорунан таш кулап тосчу экен. Ошондон кийин сугу түшкөн душмандардын аягы суюлуп, жашай берсин деп жайына коюшат. Жер жүзүндөгү элдердин эң эле байыркысы болгон бул эл ошентип Кудайдын кудурети, Алла Тааланын амири менен өлбөй житпей жашап калат. Аны менен жашташ, ал тургай андан да алдуу күчтүү, андан да мыкаачы, андан да саны арбын элдердин далайы жолдо келатып жок болушат. Бүгүн ошол эл Кудайдын ага тартуу кылган куту менен ырыс кешигин көтөрө алган жокпу? Тарыхтын улуу сыноосуна туруштук бере алган жокпу? Алтайдан Орол тоолоруна чейинки жеринен да, Алтайдан Орол тоолоруна чейинки элинен да биротоло ажырады. Эл жер менен кошо кудурет күчүн да, каада касиетин да жоготту. Бир түндүктүн алдынан чыккан Кыргызстан качып, биз кыргыз эмеспиз деп, атын затын жашырып, башка элдерге сиңип кетти. Дүйнө жүзү эми кыргызсыз деле өсүп өнүп, кыргызсыз деле өзгөрүп, кыргызсыз деле ыйлап күлүп жашоо турмушун улай берет. Биз күнэли болобуз, биз Манастын урпагыбыз дегенден мурда ушуну ойлошубуз керек эле. Биз коңшу элдерди, бизден ач көз, бизден кудуреттүү элдерди бир нерсебиз аркылуу таң калтыра албаганыбыз менен, алардын көзү кызарып, сугу түшүп, качандыр бир ээлеп алгысы келген керемет жерибизден ушунчалык ылдам, ушунчалык тездик менен өзүбүздөн өзүбүз жоголуп бараткандыгыбыз аркылуу кубандырып жаткан жокпузбу? Мамлекеттүүлүк деген эмне экенин билбеген эл мамлекет деген улам чеги кеңейип, үстү үстүнө кошулуп турган жерден, улам башына баш кошулуп, үстү үстүнө кошулуп турган элден тураарын билбей калат турбайбы? Кыргызда ушул кезге чейин ата мекен деген чоң түшүнүк жок. Ата мекен дегенде ар бир кыргыз чоң мекенин эмес, өзүнүн айылын эстейт. Айылына барганда өзүнүн көчөсүн, өзүнүн уруусун, анан өзүнүн үйүн эстейт. Биздин элдин ынтымагы адегенде бир туугандардан башталып, куда сөөк, ага тууган, айыл апа, уруу урукка чейин барат да, улутка жетери менен күчүн жогото баштайт. Кыргыздардын аң сезими менен өзүнүн үйүнөн. Өзүнүн уруусунан башканын баары бөлөк бөтөн деген түшүнүк алигиче кете элек. Орустун философу Бердяев жазган: «Русские почти стыдятся того, что они русские. Им чужда национальная гордость и часто даже, увы, чуждо национальное достоинство», — деп. Кыргыз эч качан улутчул болгон эмес. Кыргыз кыргыз болуп жаралып калган үчүн эч качан уялган эмес. Ата бабалар кыргыз деген элдин улуулугун, кыйындыгын, кемеңгерлигин оозтон түшүрбөй айтып келишкен. А бүгүн так ушул кыргыздын уул кыздарынан дүйнөгө кыргыз болуп жаралып калгандыгы үчүн башка элдердин алдында уялгандар чыкты. Кыргыз болуп туруп, кыргыздан жийиркенген кыргыздар чыкты. Кыргыз болуп туруп, кыргыздын тилин чангандар, кыргыздын каада салтын жерип жедеп, эскилиги жетип, тарыхтын таштандысына ыргытып салчу артыкбаш буюм өңдүү санагандар чыкты. Кыргыздын баласы кыргыздын баласын мырк деп шылдыңдай баштады. Кыргыз «Жылуу сөз жыланды ийинден чыгарат» деген. Бул сөздү чыгарган биздин ата бабалар аны элдик дипломатияда, башка элдер менен мамиле түзгөн учурларда аябай кылдат колдонгон. Деги эле кыргыз мамилелешүүнүн устаты болгон. Биз, кыргыздын балдары, ошол чектен чыгып кеттик. Биз кылдат дипломатиясы бар, алысты көрө билген кыраакы элден кошоматчы элге айландык. Жаратылышында бири бирине окшош эки гана айбан бар: бири жылкы, бири кыргыз. Николай Александрович айткандай, орус эли үчүн мамлекеттик бийлик ар дайым ички принциптерден эмес, сырттан кирип келип такка олтурган сыяктуу, бизге дагы мамлекеттик бийлик биздин кыргыздын кызына Кытайдан куда түшүп келген күйөө сыяктуу сырттан келген. Кыргыз мамлекети, кыргыз биримдиги деген менен кыргыз эмдигиче мамлекетин түзө элек, кыргыз эмдигиче улут болуп уюй элек. Мамлекети түзүлбөгөн, эмдигиче улут болуп бирикпеген элдин асманында өңдөн аскан, элинин келечегин ойлоп, элим качан бир эл болуп биригет, качан улут болуп уюйт деп санаа чеккен бир караан жүрөт. Бирок Салижан эке айткандай, көзү маңдайын эмес, кежегесине бүткөн элдин интеллигенциясы ал караанды эч качан көрбөй келет, көрсө да көрмөксөн болуп келет. Кыргыздын 40 уруусу 40 бөлөк кырда түстө, 40 бөлөк кокту колотто жашаган. 40 бөлөк кырдын түстүн, 40 бөлөк кокту колоттун 40 бөлөк ханы болгон. 40 хан эч качан бири бирине башын ийбеген. 40ы 40 башка кырдан салам берип, 40 башка кокту колоттон алек алып турган. Ар бир кокту колот өзүн кыргыздын ээси санаган. Ар бир кокту колот бирин бири менен кудалашып да, жоолашып да, өлүп тирилип чабышып да турган. Бири биринин малын чаап алып, жайытын тартып алып турган. Башка коктудагы кыргыздын жылкысын түнү менен уурдап келген жигиттерин ууру дебестен ардактап, баатыр деген. Ошондо эле кыргыздын ынтымагы жогуна сарсанаа болуп, бир кезде Асан Кайгы абабыз арык терки өтүп турган. Андайлар бүгүн да бар. Мамлекет түзүп, бир республика болуп жашап жатабыз деген менен дагы эле улут болуп бириге албай жатканыңды ойлоп, айлан курганда, балким, биригиш үчүн ажырап кеткен оң болуп жүрбөсүн деп да ойлойт экенсиң. Кыргыздын ээрчимелиги, оомалыгы кала элек. Кыргызда жакшы адамдарын сөз кылмай, жакшы адамдарын жаштарына үлгү кылып, урматтап, даңазалап турмай, адат тездик менен калып баратат. Кыргызды кыргыз шыбап, кыргызды кыргыз жамандап, кыргызды кыргыз сатып жатканын карап турган башка элдер мындай элдин келечеги жоктугуна, мындай эл жок болууга татыктуу эл экендигине бизди ишендирип, иштен жеп келатканына кыжырың келет. Кыргыз деген элди кыргыз эмес, анын каада салты сактап келгенин билгибиз келбей калды. Кыргыз жаштарынын бири бири менен орус тилинде сүйлөшкөн эмес, орусча сүйлөгөн сайын өзүн кыргыз сезбегендиги менен, кыргыз тилин билбегендиги менен кадимкидей сыймыктанганы элеп желеп болуп сүйлөп жаткан манераларынан билинип, кыргыз болгонунан качандыр бир кулдуктан кутулгандай кубанып, шерденип тургандыгы таң калтырат. Ар бир элдин тилинин өзүнө гана таандык ачкычы болот. Бүгүн биздин тил барган сайын башкаларды мындай кой, өзүбүздүн балдар ачып киргиси келбеген үйгө салынган кулпуга окшой баштады. Кулпуну дат басып бараткан менен, үй көзгө консо, жупуну көрүнгөн менен, ичинде эмне деген керемет байлык бар экенин билбей кетип бараткандыгыбызга сыздайм. Адам деген башка тилдерди башка элдердин кулу болбос үчүн үйрөнсө, өз тилин башка элдерге кулдун тили эмес экендигин көрсөтүш үчүн үйрөнөт. Анткени кулда гана тил болбойт. Азыркы шаардык кыргыздардын орусча сүйлөгөн тили чыныгы орус тили эмес. Анткени алар орус болуп туулган эмес. Орус болуп туулбагандан кийин, орус эненин сүтүн ээп чоңойбогондон кийин, алар эч качан орустун бай, керемет тилин. Өз кудурет деңгээлинде биле албайт. Орусча сүйлөгөн менен мындай кыргыздар орустун менталитетин, орустун салтын да, ошол эле убакта кыргыздын менталитетин, кыргыздын салтын да билбеген арабек жолдо жүрүп өмүрлөрү өтөт. Мындайлардын башына эч качан өз ата бабаларынын тургай, өз ата энелеринин да ой санаалары келбейт. Нукура тил тилчинин же жазуучунун тили эмес, элдин тили, эненин тили. Тил деген эл дегендин эле синоними, эне дегендин синоними. Тил дегенди мектепке чейин эрежеден эмес, энеден үйрөнүү керек. Василий Розановду окугандан кийинки ойлор. Москва көз жашка ишенбейт дешет. Так ошол ишенбегендигибиз биздин келесоолугубуз. Ошон үчүн бизди Кудай так төбөбүздөн уруп келатат. Ишениш керек. Биз байыртан бери эле ишеним менен жашаган элбиз. Тарыхтын жолунда адамдардын турмушун жеңилдетем деп алгач кагаз деген чыккан. Адамдардын турмушун жеңилдетем деп андан соң байлык деген чыккан. Анан кагаз дагы, байлык дагы жакшылыгы менен кошо жамандыгын, жакырчылыкты, алдамчылыкты, бузукулукту, ишенбөөчүлүк менен көз жашты алып келген. Ким айтса да туура айткан: жакшы чыгарманы жамандагандар тумшуктары менен өз көчүктөрүн өзүлөрү жыттап жатып, анан капысынан ойгонуп кетип, үрүп бараткандарды ээрчип, ызы чуу түшүп, бир топко дейре ажылдап барып, кайра тарткан иттерге окшош. Алар ичи тар, көрө албас деген дарт менен ооруган адамдар болушат. Эң кызыгы, алардын оорусу жаман чыгармаларга эмес, жакшы чыгармалар жаралары менен кармап, жандарын жай алдырбай тынчын ала баштайт. Ошондуктан элге жаккан, элге сиңген, эл каалап, эл сүйүп окуган чыгармаларды жаманатты кылгандардын жазгандарына эч качан ишенбегиле. Дүйнөдө Кудайдан, анан эл менен мезгилден өткөн калыс сынчы болбойт, болгон да эмес, деген экен Василий Розанов. Сиздер, урматтуу радио угуучулар, Кыргыз Республикасынын эл акыны, Токтогул атындагы мамлекеттик сыйлыктын лауреаты Шайлообек Дүйшеевдин «Агындылар» аттуу китебинен автордун көркөм окуусунда улантып уктуңуздар.